Эмне? Актерлор жана кинодо. Алдым, кийдим, кабыл алдым. Кабыл болуп кете берет. Эми мындай да, эркектик го маселе эмес, эркектик маселе. Тиги аялдын күйөөсү болсочу, күйөөсү болсо, анда өтпөйт. Себеп дегенде, мындай да, анын күйөөсүндө нике бар. 99 жолу тийдим десе деле, аныкы өтпөйт, түшүнүктүүбү? Бирок ал дагы ошондой сөз айткан өзү жакшы эмес, жакшы эмес. Бирок тигинин күйөөсүндө никеден чыгып, башкага айтса, ага өтпөйт ал. А бирок бирөө, бир аял башы бош, турмушка чыга элек же чыккан, ажырашкан, кандай болбосун, ошол күбөлөрдүн алдында, мисалы, мен сага тийдим деги, тиги алдым деди, байланып кала берет ал, тамашалап атса деле, башка болсо деле. Ошон үчүн айтып атам, нике менен талактын чыны дагы чын, тамашасы дагы эмне экен? Все, тамашасы дагы чын.